بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгүнкү жума күнүңүздөр мубарек болсун. Бүгүнкү баяныбыз ушу исламдагы бир туугандык, достук жөнүндө, бири бириге кандай акысы бар, бири бириге кандай мээримдүү, ырайымдуу болуп жүрүш керек, ошол жөнүндө бир аз баян кылабыз. Ошондой эле ысырапкерчилик жөнүндө да баян болот, иншалла. Азыр бул жөнүндө Пайгамбар саллаллаху алейхи кандай хадистер бар, ошол хадистерге көңүл бурабыз. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الأخوين مثل اليدين تغسل إحداهما الأخرى. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушундай деп айткан: ислам жолундагы эки бир тууган ортосундагы мамиле, ортосундагы туугандык, ортосундагы достук эки колдой болуш керек. Мисалы, эки кол дайым бири бириге жардам берет, бири бирин жуат, бири бирин тазалайт, бири бириге жардам берет. Бул исламдагы бир тууган болгондор, албетте, мусулмандар баары бир тууган, бири бириге ошо эки колдой болуп жардам берип, бири бирини жууп, бири бирин тазалап жүрүш керек. Ал дегени, албетте, мусулман мусулмандын айыбын жашырыш керек, мусулман мусулмандын айыбын ачпаш керек, кыйналып отурган болсо, жардам бериш керек. Эки кол кандай бири бириге жардам берип жүрө турган болсо, мусулмандар, бир туугандыктар, достор ошондой бири бириге жардамчы болуп жүрүш керек. Бул исламдагы бир туугандык үч даражалуу. Эң бир акыркы даражадагы бир туугандык, ошол тууган тутуп, дос тутуп жүргөн адамыңды өзүңдүн кулуң, мисалы, кандай үйүңдө кулуң болсо, ошо кулуң менен кандай мамиле кыласың, тамак ашын бересиң, кийимини бересиң, ошол бир тууганың же досуң болсо да, сага муктаж болсо, тамак ашыны, кийимдерин берип тур, аны сурашка муктаж кылба, суратпай туруп бергин. Ошондо сен достугуң, бир туугандыгың билинет. Бул бир эң акыркы даражадагы достуктун белгиси. Экинчи даражадагы: ан тунзилаху манзилата нафсик ва тарза би мушаракатихи ияка фи малика ва нузулихи манзилатак. Ошол досуң же бир тууганыңды өзүңө тең тутуп жүргүн. Эми өзүң кандай жесең, досуңа, бир тууганыңа да ошону жедир. Өзүң кандай кийсең, өзүң досуңа да ошону кийдиргин, муктаж болсо сага. Мына бул чыныгы достуктун нышаны, белгиси. Эми эң бир акыркы, жогорку даражадагы бир туугандык, достук: هي العلى أن تؤثره على نفسك وتقدم حاجته على حاجتك. Сен ошо бир тууганыңдын же досуңдун ишини өзүңдүн ишиңден мурда аткарып жүргүн. Өзүң жештен мурда досуңа жедиргин, өзүң кийиштен мурда досуңа кийдиргин. Экөөңдүн муктаждыгың бир чыгып калса, биринчи ошо досуңдун ажетин чыгарып туруп, анан өзүңдүн ишиңе аракет кылгын. Ана бул эң бир жогору даражадагы достуктун белгиси, шариятын мактаган, акырет үчүн, Кудай үчүн болгон достук, Кудай үчүн болгон бир туугандык ушундай болуш керек. روي أن عتبة بن غلام جاء إلى منزل رجل كان قد آخاه. Мурда бир Атаба деген бир киши бир досунун үйүнө келет. Бир тууган болуп, дос болуп жүрүшкөн экен. Келип айтат: мен бир 4000 сомго муктаж болуп калдым, керек болуп калды, аябай зарыл болуп калды десе, Ал дос айтат: «Мейли, азыр 2000-ни берип турайын», – дейт. Бирок анда андан да көп акчалары бар экен, ал досу билет экен. Баягы келген адам: «Сиз дүйнөңүздү достуктан жогору койдуңуз, керек эмес», – деп кетип калган экен да. Ушундайын бул чыныгы Кудай үчүн, акырет үчүн дос болгондон кийин, тууган болгондон кийин дүйнөсүнү да досунан аябаш керек экен, сураганын бериш керек экен. Фатих Мусили деген бир киши ушундай бир досунун үйгө келди. Келсе, досу үйдө жок экен. Анан ошол досунун үй бүлөсүгө буйрду: «Ошол акча сактап жүргөн сандыгыны, сейфини мага көрсөтсөң, мен кичине өзүмө муктаж акчамды алып алайын», – деди. Ал ошол сейфти көрсөтүп, ачып берди. Анан Фатих Мусили өзүгө керек акчаны алды. Кийин ал кызматкери кожоюну келгенден кийин, үйүнө ээси келгенден кийин кожоюнуга айтты: «Паланчы досуңуз болот экен, келди эле, кичине акча керек экен, сейфти ачып берип койдум акчаны, сураган акчасыны», – дегенде, баягы кожоюн аябай сүйүнүп: «Өтө жакшы иш кылыпсың, менин жоктугумду билдирбепсиң, чыныгы достугуңду билдирипсиң, сен Аллах жолунда азатсың, бошондукка чыктың», – деп, баягы кулуну бошондукка чыгарып жиберген экен сүйүнгөнүнөн. Мына бул чыныгы дос, чыныгы бир тууган ошондой иштер кылып койсо, кайра сүйүнөт экен. Ана кулуну урбаптыр да, урушпаптыр да, кайра сүйүнүптүр, «Досумдун ажетін чыгарып койдуң» деп. Умар разиаллаху анху бир кишиге, сахабалардан бир кишиге бир койдун башы бар эле, ошону хадия кылып берди. Ал сахаба: «Мага караганда палан киши менен да муктажыраак, менен да үй бүлөсү ачыраак отурат, ошого алып барып бергиле», – деди. Алга алып барып берсе, ал: «Менен да муктаж адамдар, ошого алып барып бергиле», – деди. Ушинтип беш алты адамга барып, акыры ошо биринчи адамга дагы кайра келди дейт да. Мына мурдагы адамдар, мурдагы сахабалар ушунчалык бири бириге күйүмдүү, ырайымдуу болгон экен. Ошо бир койдун башы айланып айланып, акыры дагы биринчи адамга келген экен. Эми өзү муктаж болуп турса деле, өзүнөн муктажыраак адамды көрүп туруп, ошого бергиле, ал менден да муктажыраак, ошол жесин, ошол иштесин деп, ошол жака жөнөтө берет экен да. Абу Сулейман айтат: «Лау анна дунья куллаха фи ли фажаалтуха фи фами ахи ла истақлалтуха». Эгер ушу дүйнө баардыгы менин колумда болсо да, ушу дүйнөнүн баардыгын мен мусулман бир туугандарымдын оозуна толтуруп толтуруп, башыгына толтуруп толтуруп бөлүп берсем да деле, азыраак болуп калды го, азыраак берип койдум го дейт элем дейт. Мына ушу дүйнөнүн баардыгын берип койсом деле, бул аздык кылат деп ошентип ойлойт экен. Ал дегени өтө мусулмандарга, бир туугандарына, досторуна ырайымдуу, боорукер болгондугунун белгиси. Жана айтат эле: «Мен өзүмдүн досторумду, бир туугандарымды ушунчалык жакшы көрөм. Эгер алар келип, менин үйүмө келип бир тамак жесе, ошол тамакты чайнап жеп атканда, ошонун даамыны, лаззатыны мен өзүмдүн оозумда билип турам», – дейт эле. Эне ошол келген мейманым, досум, тууганым канча жесе, канча рахаттанса, аларды көрүп мен ошончолук рахаттанамын дейт эле да. ولما كان الإنفاق على الإخوان أفضل من الصدقة على الفقراء. Мына ушундай дос туткандарга, бир туугандарга жардам берүү, нафака кылуу ушунчалык даража болгондон кийин, демек, жетим жесирлерге, кедейлерге бергенден да, досторуна, бир туугандарына бергендин. Даражасы жогорураак болот экен. Ошол себептен Хазрат Али айтат эле: «Менде 20 тыйыным болсо, ошону мен Аллах жолунда достушкан досторумга берсем, жетим жесирлерге 1000 сом бергенден да ошо 20 сомду жоро досторума, бир туугандарыма бергендигим жакшыраак деп ойлоймун», — дейт эле. Себеби ал бир туугандарыга берсе, ошончолук арада мухаббат көбөйөт, биримдүүлүк көбөйөт, ынтымак көбөйөт. Жана айтат эле: «Мен үйүмдө бир табак тамак кылып туруп, досторумду чакырып келип, ошо досторума берсем, бир кул азат кылгандан да мунун сообу артыгыраак болот», — дейт эле. Демек, досторунун, бир туугандарыга канча жакшылык кылса, андан улуу сооп болбой калат экен, ошо өтө чоң сооп болот экен. Мисалы, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам да бир күн сахабалар менен бир сапарга чыгып, анан бир токойго кирип кетип, ошо токойдун ичинен эките мисвак жыгачыны сындырып, жулуп алып келди. Бири түз эле, бири ири эле. Ирисини жанагы шериге берди, дагы түзүнү жанагы шериге берди, дагы ирисин өзү алды пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Ошондо баягы шерик айтты: «Я Расулаллах, бул түзүнү өзүңүз алың, сиз пайгамбарсыз, улуу адамсыз. Мага мына кыйшык болсо да, ири болсо да боло берет», — десем, пайгамбар саллаллаху айтты: «Жок, — деди. — Ма мин сахибин ясхабу сахибан валау саата минан нахар илля суила ан сухбатихи хал кама фиха хаккаллах ам ла». «Жок, — деди. — Түзүнү сиз алың, — деди. — Ирисин мен өзүм аламын», — деди. «Себеби бул дүйнөдө ким бирөө менен шерик болуп, маектешип, бир саат болсо да олтуруп калса, кыямат күнү ошол олтурганда шериги менен кандай мамиле кылды, ошол жөнүндө шариаттын иштериге көңүл бурдубу, көңүл бурбадыбы, кыямат күнү суралат», — деди. «Ошону үчүн мен кыямат күнү суралып калсам, анан мен ирисини шеригиме берип, түзүн өзүм алдым деп кантип айтамын?» — деди. «Болбойт, — деди. — Түзүнү сен ал, ириси мен өзүм боло берет», — деди. Мына бул өзүнү коюп, шеригини тандаш, бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан калган сүннөт. Бул мастахаба иснани катту илля кана ахаббухума илаллахи арфакухума бисахибихи. Ушундайын эки мусулман бири бирин достошуп, Алла үчүн достошуп жүрсө, кимиси бириге канчалык мухаббаты катык болсо, жакшы көрүүсү катык болсо, Аллах Таала ошону ошончолук андан да чоңураак жакшы көрөт. Эне бир досуңду, бир мусулман досуңду канча катуу мухаббат койсоң, демек, Аллах Таала андан да катуураак мухаббатын сага коет экен да. Достошкондон кийин, туугандашкандан кийин ушундай достошуш керек дейт. قال جعفر بن محمد: إني لا أتسارع إلى قضاء حوائج الأعداء مخافة أن أردهم فيستغنوا مني. Мага бир душманым болсо да, бирдекеге муктаж болуп келсе, ошонун ажетини өзүмдүн ажетимден мурунураак аткарып беремин, деди. Душманыма, деди. Себеби ошол душманым да болсо мага муктаж болуп тургандан кийин, ошонун ажетин ачпасам, ал мага башка муктаж болбой калат. Ажетин ачып берсем, дайым ушинтип муктаж болуп, муктаждыгын менен чыгарамын деп келе берет, барып барып дос болуп калат. Мына, демек, бир душманы муктаж болсо да, анын ишин, ажетин ачыш керек болгондон кийин, досуң келсе, албетте, токтобостон туруп ошонун ажетин ачып коюш керек, колдон келген жардамды берип коюш керек экен. ما زار رجل أخا في الله شوقا إلى لقائه إلا ناداه ملك. Эгер бир дос бир досту зыярат кылып, кабар алып, акыбалын сурап коеюн деп бара турган болсо, Бир периште аркасынан ушинтип сүйлөп турат экен: «Тибта ва табат лакал жанна». Аябай жакшы иш кылып атасың сен. Ушундай жакшы иш кылганыңдан кийин сен жакшы адамсың, жакшы адамдарга жакшы бейиш бар дейт экен. Ушинтип барып, бир мусулманды зыярат кылып, акыбалын сурап коюшулук, иншалла, бул бейиштин жолунда жүргөн менен барабар экен. Ан Ибн Умара кана ялтафиту яминан ва шималан байна ядай Расулуллах саллам. Хазрат Умар Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын алдында бир күн эки жакты карай берди. Анан Пайгамбар саллам: «Кимди карап атасың?» — деди эле. «Мен бир киши менен достошкон элем, ошол кишини жакшы көрөмүн. Азыр ошол кишини көрбөй жатамын, ошону издеп атамын», — деди. Пайгамбарыбыз айтты: «Бир адамды жакшы көрө турган болсоң, достошо турган болсоң, анын атын сура, атасынын атын сура, турган дарегин сура, билип алгын да», — деди. «Анан билгениңден кийин улам улам кабар алып тур. Ооруп калган болсо, барып кабар ал. Бир ишинен алек болсо, жардам бер. Колунан келбей турган бир иштер кылып аткан болсо, анын ишини аткарып бер», — деди. «Дос деген ушундай болот», — деди. Лижалиси алейхиссаласун. Саид ибн Ас айтат: «Негизи мен досум үчүн үч милдетим бар. Биринчиси, алдыма келип калса, кош келипсиз деп урматтап, ордумдан турамын. Экинчиси, мага сүйлөп аткан болсо, ошонун жүзүгө карап турамын. Мага сүйлөп аткан убакта башка жака карасаң, ал киши уялып калат. Ошон үчүн ошону карап туруш керек, жүзүң бурбай. Келип отурганда, аны отурган жерин кеңирээк кылып отургузамын, жакын отуруп кысып койбоймун», — деди. Ушунда ого бетер достугу бекемдей берет. قال عليه السلام: استعيذ بالله من جار السوء الذي إن رأى خيرا ستره وإن رأى شرا أظهره. Силер Кудайдан сактоо сурагыла, коңушуңар жакшы болсун. Жаман коңушу Алла Таала насип эткизбесин. Жаман коңушу болсо, сенен бир жакшылык көрсө, жашырат, жамандык көрсө, ачат. Бул эң жаман нерсе. Негизи коңушу коңушуга, дос доско жамандыгын жабып, жакшылыгын ачып жүрүш керек. Жамандыгын жапсаң, Аллах Таала сенин жамандыгыңды, кемчилигиңди кыямат күнү жабат. Анда ражулан асна ала ражулин. Бир киши Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын алдында бир кишини мактады. Эртеси болгондо дагы келип, ошол эле кечеги мактаган кишини жамандады. Анан Пайгамбар саллам айтты: «Сен кечээ эле ушул кишини мактадың элең, бүгүн кайра жамандап атасың го», — деди эле. «Ооба, — деди, — кечээ чын эле мактай турган, мага жакшы иштер кылган, ошон үчүн мактадым», — деди. «А бүгүн болсо мага бир аз таарынтып койду, капа кылып койду, ошон үчүн жамандап атамын», — деди. Ошондо Пайгамбар саллам айтты: «Инна минал баяни ла сихран». Сен таза сыйкырчы экенсиң турбайбы, деди. Кичине жакшылык кылса мактап, кичине жамандык кылса жамандап, бул сыйкырчы, эмне сыйкырчы экенсиң сен, деди. А жакшылык кылдыбы, мактадыңбы? Эртеси жамандык кылса, жамандыгын көрбөй эле кой, жаап эле кой, көңүл бурбай эле койгун, деди. Ошондо сен мусулмансың, ошондо сен доссуң, деди. Анан жакшылык кылганда мактасаң, жамандык кылса жамандасаң, ал болбойт, ал достук болбойт, деди. Себеби Алла Таала: «Харрама алал муъминина минал муъмини дамаху». Момунга момундун канын арам кылган. Момун момундун каныны төгүшлүгү арам. Малыны урдап алышлыгы да арам. Абросуга. Бир шек келтириш, бул да арам. Же бир иш кылып жүрсө, жаман ойго барыш да арам. Канча жаман иш кылса деле, ага жаман ойлобош керек. Бирдекени уурдап кетип аткан болсо деле, уурдап кетип атканын көрдүм дебесин, алып кетип аткандыгын көрдүм десин деген пайгамбар саллам. Муса, Иса алейхисалам өзүнүн сахабаларга бир күнү айтты: силер, мисалы, бир шериңерди көрсөңөр, уктап жатат экен. Ушунда үстүгө бир шейшеп жаап алып уктап жатат экен. Шамал шейшепти ачып, анын уят жерлери көрүнүп калган болсо, эмне кыласыңар деди. Сахабалар айтты: акырын барып, ошол уят жерлерин кайра жаап коебуз деди. Дегенде Иса алейхисалам айтты: жок деди, силер кайра дагы анан да беш бетер кылып ачып таштайсыңар деди. Эне, кыскасы, силер бирөө айып көрсө, айып кылып койсо, ошонун айыбын жабуудун ордуна ачып коесуңар деди. Бул мусулманчылык эмес. Айып кылса, кемчилик кылса, жапкыла, ошондо чыныгы мусулман болосуңар. Мурда Бани Исраил элинде эки киши элдин арасында жакшы таат ибадат кыла албайт экенбиз, тоого эле чыгып кетелик, эч ким жок жерде, эч ким жолто болбой турган жерге барып таат ибадат кылайлык деп, азык түлүк кылып, тоого чыгып кетишкен экен. Тоого барып, бир үңкүргө жатып алып, анан ошо тамак ашын кылып жеп, бир айга чейин ибадат кылып жаткан экен. Анан эттери түгөп калып, бир шеригине базардан барып эт алып келгин деп жөнөтөт, колго акча берип. Ал шериги базарга келип туруп, эт аламын деп, ошол жерде бир бузук аялга туш келип калат дагы, жолугуп калат дагы. Баягы бузук аял: мен үйүмдө этим бар, арзан беремин деп, үйүнө алып кетет. Үйгө алып барып алып, анан кийин шараптардан берип, маз кылып, ошол эркек менен, ошол киши менен баягы аял бузукулук кылып отуруп алат. Баягы киши да ошого көнүп калып, анан кийин ошол жерде жүрө берет, тоого кетпей коет. Тоодогу шери күтүп күтүп отурат бир канча күн, келбегенден кийин издеп келет. Издеп келип, сурабылап жүрүп, акыры ошол шеригине ошол аялын үйдөн табат. Табып, үйгө кирсе, отурат. Кирип алып, салам айтып, саламдашып, кучактап көрүшүп, ахвал сурашса, ал шерик айтат: сиз кимсиз, мен сизди тааныбаймын дейт, көргөн да жокмун дейт. Уялып калды да ал аялын үйдө көргөндөн кийин. Анан берги тоодон түшкөн айтат: жок, сен уялбай эле кой, мен сени менен мурда кандай дос болсом, дагы эле ошондой досмун. Мурда кандай ниетим түз болсо, дагы эле ошондой ниетим түз. Жүр, анан көрө мен ээрчи кеттик, дагы эле ошо тообузга барып, ибадатыбызды улантырайлык деп, жакшы сөздөрдү айтып алып кеткен экен. Мына, дос деген ушундай болуш керек. Анан сен бузулуп кетипсиң, бул күнөөнү кылыпсың, антипсиң, мынтипсиң десе, достон ажырайт, ал да экинчи ал тоого барбайт, ошо адашкан боюнча адашып кетип калат. Мына, жакшы сөздөр менен ал канча күнөө кылса да, кемчилик кылса да, баарын эч кимсин айтпай, көрбөгөндөй болуп, жакшы сөз кылды эле, жийип кетип, кайра ээрчип кетти. Мына, дос деген мына ушундай болуш керек дейт да. Албетте, шариаттагы жана бир жасала турган тыюу салынган иштер, бул исрапкерчилик. Бул исрап кылышчылык, бул да шариятта арам болуп эсептелинет. Бир арам нерседен канча жиркенсек, канча сактансак, исрапкерчиликтен да ошончолук жиркенип, ошончолук сактанышыбыз керек. Алла Таала да Курани Керимде айтып койгон: азбила кулу вашрабу ва ла тусрифу. Силер неме жесеңер жегиле, эмне ичсеңер ичкиле, бирок исрап кылбагыла. Демек, тамакта да исрап кылбаш керек, ичимдикте да исрап кылбаш керек, кийим кийгенде да исрап болбосун, там салганда да исрап болбосун. Такыр ажеттен ашыкча иш кылбаш керек экен. Ажеттен ашыкча иш кыла турган болсо, ал баары исрап болот. Мисалы, мурда бир киши үйүндө. 1000 сом пулу бар эле, мындайча айтканда. Бир той кылып, ошо 1000 сомду баарыны расход кылып берди. Үй бүлөсү бар эле, бала чакасы бар эле. Той өткөндөн кийин үй бүлөсүнө, бала чакасыга нафака кылайын десе, эчтекеси калган жок. Анан Аллах Таала ушул аят түшүрдү. Астагфирулlah. Ва табсутуха куллал баст фатақуда малуман махсура. Силер колуңардагы малдын баардыгын эле чачып таштабагыла. Эртеси эле анан кийин өкүнүп, мажбур болуп отуруп каласыңар. Ошондой той кылабы, аш кылабы, колдогу бар малын чачып жибербеш керек. Бул исрап болот. Вала тубзир табзира иннал мубзирина кану ихвана шаятин. Силер мындай исрапчылык кылбагыла. Исрафчылар бул шайтандын бир тууганы болуп калат деди. Алла Таала Курани Каримде айтты. Валлазина иза анфаку лам юсрифу ва лам яктуру. Чыныгы мусулман адам бир нафака кылса, той кылабы, аш кылабы, исраф да кылбаш керек, өтө эле бакылдык да, сарандык да кылбаш керек. Өтө орточо, орточодон да ылдыйраак кылыш керек. Мисалы, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир күнү бир арыктын боюга келсе, бир адам тарат алып аткан экен. Бирок таратта да ар бир мүчөнү үч жолу жууш керек. Ал тазараак жубайын деп төрт жолу, беш жолу жууп аткан экен ар бир мүчөлөрүнү. Пайгамбар саллаллаху айтты: «Бул неме исрапчылык?» – деди. «Эмне мынча исрап кыласың?» – деди. Ал киши айтты: «Бул агын суу го» дегенде, агын суу болсо деле өз чегинен ашыкча кылсаң, бул исрап болот деди. Үч жолдон ашыкча жуусаң, исрап болот деди. Мына арыктагы агын сууду үч жолдон ашыкча жууган исрап болгондон кийин, анан колуңдагы акчаны чачып берсең, бул өтө эле бир жаман исрапчылыкка жатат да. Ошон үчүн баардык нерсени эби менен кылган жакшы. Мисалы, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам арпанын наныга курсагын тойгозбойт эле, буудайдын нанын арактап турсун. Арпанын нанын жесе да курсагын тойгозбойт эле, исрап болуп калбасын деп. Жатканда камыштан токулган таласы жатат эле. Эртең менен турганда баягы камыштар денеси кыпкызыл болуп батып кетет эле. Анан сахабалар ичи ачышып, боору ачышып: «Я Расулаллах, сизге да бир жумшак төшөк кылып берелик, жакшынап тамак кылып берелик», – дегенде: «Жок, эгер мен жакшы жашооду кааласам, Алла Таала мага ушул Меккедеги тоолорду алтын күмүш кылып берет, каалагандай иштетем, бирок мен андай каалабайм», – деди. «Бир күн ач, бир күн ток жүрө берем. Ток болгон күнүм Аллах Таалага хамд айтам, ач болгон күнүм Аллах Таалага шүгүр айтамын», – деди. Яна максат эч нерсени исрап кылбайт да. Кала берсе, курсагында көп тойгозбойт, исрап болот деп. Болбосо Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жоктуктан ошондой кылбайт. Кааласа, жердеги таштар баардыгы алтын болуп калат эле. Бирок ошо исрап болбосун деп, исрафтан корккондугунан, исрафтан этият болгондугунан ошо курсагында тойгузбайт эле да. Ошол себептен биз деле ошол исрапкерчиликке өтө бир жакшы көңүл бурушубуз керек. Ошо Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушунчалык биздерге таалим берип көрсөткөндөн кийин, ошол Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөттөрүнө, сөздөрүнө, жасаган иштерин биз жасашка муктажбыз и милдеттүүбүз. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وسلام على من اتبع الهدى. Алла Таала ушул мавизаларды жүрөккө сиңүүчү, пайда келтирүүчү мавизалардан кылып, Алла Таала ошол жаңы хадисте, аятта айтылгандай, баардык мусулмандардын жүрөгү биримдүүлүк, ынтымак берсин, баары бир туугандай болуп, бир тууганга окшош мээримдүү, махаббаттуу болсун. Жана Алла Таала ушул өзү исрапты өтө Куранда да жаман деп айткан, ушу исрапкерчиликтен алыс болойлук. Аллаху акбар.